Оштогу валюта алмаштырган жайлар. Бир күн мурун бул жерде доллардын курсу 69 сомдун тегерегинде болчу. Кече 10 мартта түштөн кийин доллардын курсу 73 сомго көтөрүлдү. Доллар жок деген сөздөр элдин арасында таркап, Ошто дагы башка жерлерде дүрбөлөң башталды. Оштогу көпчүлүк валюта алмаштыруучулар бүгүн 11 мартта эрте менен 1 долларды 72 сом 80 тыйындан сата баштаган. Акча алмаштыруучулар доллардын өсүп кеткенине ар кандай ойлорун айтышат. Жерде көтөрүлгөн жок. Кечке 70-10, 70-20 болуп турду. Улуттуу банк национальный банк көтөрүп койду. Себеби Казакстанда, Россияда рубль, тенге, доллар көтөрүлүп кетти. Ошол себептен бизде да көтөрүлдү. Улуттуу банк кылды. Азыр жүрөт улуттуу банк мына жерде съёмка кылып, анализировать кылып атат мына жерде. Азыр канча эми курс? Биз азыр 72-73 продажа. 72 покупка, 73 продажа болду. Мировой биржада совпадение берет да, бири эле бизде эмес, дүйнө жүзүндө көтөрүлүп кетти да. Дагы көтөрүлөт деген информация окуп атат, азыр 78ге чейин. Доллар ба? Ооба. Рубльдин көтөрүлө турган сөз барбы? Рубль пока турат ушундай эле. Нефти кыймылдаса гана көтөрүлөт рубль. Рубль. Ооба. Долларчы нефтиге байланышкан эмеспи? Доллар түшүнбөдүм. Американ ойнобу билбейм. Биз эми кичинекей эле мамлекетпиз, информация кыйын го биз. Бишкек кече обедден кийин саат 4-5терде уже 73 койду деп айтышты. А биз бүгүн келсек уже банктар 72-90го 73го койду. Силер бүгүн көтөрдүңөр. Бүгүн көтөрдүк. Анан буга не себеп болгон укпадыңарбы? Билбейт аны. Коммерциялык банктар көтөрсө биз эми банк кандай койсо ошодон коебуз да. А рубльдин түшүп кеткени эмне себеп болду? Рубльдики эми Россияда нефти түштү да. Брент түшкөнгө ошого. Валюта базарында баалардын өсүүсү боюнча бүгүн улуттук банктын жетекчиси коомчулукка түшүндүрмө берди. Маалыматка караганда улуттук банк доллардын өсүүсүнө байланыштуу кече интервенция жасап, сатыкка накталай долларды жүгүртмөгө кошумчалап сатты. Бирок мындай аракет доллардын түшүшүнө эч кандай таасир эткен жок. Берден азыр суроо болду. Көчөнкү ситуация кандай болду? Ким бүлөлү депчи? Берде биздин улуттук банктын интервенцияларыбыз жана биздин жана доллар сатуу алмаштыруу бул биздин автоматтуу түрдө биздин автоматизированный системабыз бар да. Ошондо республикада 24 банктын баары тең ошол системанын ичинде иштешет да. Ошондуктан бирөө сатам десе ошол системада сунуш кылат, бирөө сатып алам десе ошол система аркылуу мен сатып алам деп өзүнүн маалыматын берет да. Ошондуктан көчө биз ушул системаны аркылуу көрүп аттык да, кандай кескин түрдө өзгөрүп аткан да. Ошондуктан жерде мындай ким күнөөлүү деген мындай иштешүү зарылчылык жок да. Бул эми эң негизгиси биздин принципибиз, биздин улуттук валютабыз мындай эркин калкууда жүрөт. Бирок улуттук банк мындай кескин түрдө өзгөрүлбөсүн деп ошондой интервенциялар менен чыгат. Курсту көтөргөн болсо улуттук банк лицензиясын алып коет. Экономисттер доллардын курсунун түшүүсүнө орус саясатынын таасири бар дешет. Ошол эле учурда рубльдин курсунун түшүүсү орус бийлигинин билип туруп жасаган кадамы дешет. Анткени Орусия эл аралык мунай тоонан чыгып кеткен. Муну менен Орусиянын бюджети мунайга көз каранды эмес деп экономисттер айтышат. Орусча нефтяная игла деп коет. Ошодон көз каранды эмеспиз деген далилди көрсөткүсү келип атат. Себеби Россиянын бүгүнкү күндө башка дагы ресурстук мүмкүнчүлүктөрү бар да, потенциалы бар. Башкача айтканда Россиянын бүгүнкү күндө нефттен сырткары башка экономикалык жана финансылык булактары бар дегенди Россия өзү дүйнөлүк экономикага, дүйнөлүк аренага көрсөткүсү келип атат. Маселе мына ушунда. Мисалы Саудовский Аравияны карап көргүлө, өзүнүн бюджетине алар бир баррель нефти 86 доллар деп бекитип алышкан. Россия андан төмөн кылып бекиткен. Демек Россиянын бюджети бүгүн нефтке көз каранды эмес. Демек дүйнөлүк нефт баасына дагы көз каранды эмес да. Россия бул жерден эч кандай утулбайт. Россия буну алдын ала экономисттери, тиешелүү министрликтер, өкмөт билген, сезген да. Бул планды негизинде ишке ашкан. Мен ойлоп атам, ошол эле Американын куралын бүгүнкү күндө Россия экономикалык курал катары өздөрүнө колдонуп атат.
Кыргызстанда доллардын мындан ары көтөрүлүп же түшүп кетүүсүн Улуттук банк алдын ала айта албайт. Мекемеден билдиргенине караганда, Улуттук банктын резервинде 2 миллиард доллар бар. Ал 5 айга чейин курсту көтөрбөй кармап турганга жетет. Арген Нуров, Азамат Кубатбек уулу, ТМЗ жаңылыктары.